Эмне айла кылайлык? Кийген кийим кытайлык, жеген оокат кытайлык, кафе, дүкөн карасаң, жазуулары кытайлык. Айткылачы, кыргыз эл, эмне айла кылайлык? Заводдор да кытайлык, кен казганда кытайлык, барып калсаң жайлоого, ал жерде да кытайлык. Айткылачы, кайран эл, эмне айла кылайлык? Баш кошушкан жубайлар, күйөө бала кытайлык, жээндерибиз небере болот анда кытайлык. Айткылачы, кайран эл, кандай айла кылайлык? Өз жеринде жүргөндөй билгенин жасайт кытайлык. Ишсиз жүрсө биздин эл, анан кантип жыргайлык? Айткылачы, кыргыз эл, кандай айла кылайлык? Бүгүн эртең кеч эмес, карызын сурайт кытайлык. Төлөбөсө карызды, жерди алат кытайлык. Айткылачы, тууган эл, кандай айла кылайлык? Мындай болсо, акыры жерибиз болот кытайлык. Журт башкарган төрөлөр болуп калат кытайлык. Айткылачы, мүлдө эл, кандай айла кылайлык? Биригип турсак бөлүнбөй, сестенип турат кытайлык. Чогулуп бирге баарыбыз кытайларды кубайлык. Мындан башка айла жок, аракетте калайлык. Алмазбек Тилебаев.